Assalomu alaykum mekendeşler. Sizler Takabar YouTube kanalını görüp jatasızlar. Bugün 27 noyabr. Men az Bishkek şaharındagı Rio Una bazarında turam. Biz köп videolardı tartabız. Bardык videolardı көрөм деseңиздер, подписация кнопкасын bassaңыздар. Biz күнүгө мындай тартып уналардын бааларын билип берип турабыз. Аныктан маалымат бергениңиз үчүн лайк баскычын басып койсоңуздар, каналдын өсүшүнө чоң жардам берген болосуздар. Mazda 323 2002 жылкы 1.6 объёмдо бензин 250 000 сом. Так, байланыш номери 0556 30 70 67 номерине чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Like it. Аны мен катарлаш серебристый мерс турат. E260 2003 жылкы 7200 доллар. Люгу бар. Анын жанында жашыл түстөгү Mazda турат. Эки миңинчи жылкы 1.8 объемдо 3800 сурооттур. Байланыш номери бар. Ички салону таза. Özünüzdür görgünde öyle. Yakışken. Tak, bu jakta kara tüstögü Mazda 3 turat. 2005 yılı iken 5700 dolar sorattır. Baylanış nömeri bar. Avtomatken. Sırtkı görünüşü diskaları sırtka çıkıp durgan niska profilini Koz diskteken Mazda 3 izlegenler bolso çala veresizler. Bu jakta Mers turat. Kletka salon menen üstünde lügu bar. 1990 yılı 2-3 abiyomdurken 240 000 son baylanış nömer bar. Kışkı rezinada. Mırs izlegender çalasızlar. Evet, bu jakta Passat B 3 90 yılı 1.8 abiyomda 185 000 som baylanış nömeri var. Üstünde lügu varken салон таза экен. Жакса көрөсүздөр. Тонна деп, бирөөсү акча бере келип сура, ыраазы болду. Жакса соодалашыптыр, кызыл бытыр. Канчага кетти экен? 230. 230. Жакшы. 230 000 сомго кетти. Макет. Состояниясы аябай жакшы. Пасаткен өзүнүн жылы үчүн 230 000 сомго кетти. Өзү 260 сурап аткан экен. Жакшы. Ким алса да кут болсун дейли.
Так, бул жакта жашыл түстөгү Golf 3 турат. Тарта берели. 92 жылкы 1.8 объёмунда экен, 180 000 сом. Байланыш номери бар экен. Чала бересиздер. Аз көбүнчөсү суукта ээлери ашканаларга кетип отурушат, ошондуктан бек. Так, бул маалымат кагаз жок, муну карталы. Пассат B3 1988 жылкы экен. 150 000 сом байланыш номери бар экен. Так, маңдайда 2 Audi 100 турат, бирөөсү S4, бирөөсү Переходка. Так, универсал S4'ден баштаса, 93 жылкы 2.6 объёмдо ABS бар экен, 3200 доллар сурап, байланыш номери бар. Audi S4 издегендер чала бересиздер. Ичин тарткоолу кара велюр экен. Салону жакшы, таза. Эшери титулга титик жок. 267661 пробегт экен. S4 издегендер үчүн. Жанындагы кызыл түстөгү переходкага өтөлү. Audi 100 89 жылкы 2.3 объёмдо 190 000 сом байланыш номери бар. Audi Переходка. Бу айылга аябай жакшы машина. Ички салону деле жакшы, таза. 348729 пробеги бар. Көрөсүздөр, мындай кышкы резинада. Так, Toyota Avensis 98 жылкы экен. Бензин 4700 сурап отур, механика экен. Байланыш номери бар. Жакса чаласыздар. Так, кийинкини тарталык. Opel Zafira 2003 жылкы 1.8 объёмдо механика 4500 доллар. Байланыш номери бар. Ички салону чехолдо экен. Ичи таза. Так, анын жанында Мерс кайрадан эле. Так, баасы келишим түрдө экен. Телефон номери бар экен. 93 жылкы экен. 2.2 объёмдо автомат. Так, маңдайда Мерс 210 турат. 7500 сурап отур. 99 жылкы экен. Объёму 2.4 экен. Байланыш номери бар экен.
Ya kışkı döngülök token. Sırtı görünüşü jakşı. İçki salamı özünüzdür görgündöy taza. Так. Иси көрүнбөйт. Минимум. Бакта. Дисктер менен окшойт. Так, бул жакта Zefira Opel турат. Дагы бири 2001 жылкы 1.8 объёмдо. Мультируль полный электропакет экен. Bulacakta baylanış numarı bulacakta ken bağısı 4200. Kışkı rezinada. Görüyorsunuzdur. Çaksa çalasızlar.